Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун сунуштарына негизделген жаңы COVID-19 коронавирустук инфекциясы тууралуу фактыларды жана мифтерди талдап көрөлү. Колду кургатууга арналган электр кургаткычтары 30 секундтун ичинде COVID-19 вирусун жок кылууга мүмкүндүк берет деген чынбы? Жок. Колду кургатууга арналган электр кургаткычтары COVID-19 вирусун жок кыла албайт. Жаңы коронавирус инфекциясын алдын алуу үчүн колду курамында спирт кошулмасы бар антисептиктер менен тазалаш керек. Же самындап жууш керек. Жуулган колдорду кагаз сүлгү же электр кургаткычы менен дыкат кургатуу зарыл. COVID-19 илдетин токтотобуз.